бүгүн шайлоо участкогуна келүүгө мүмкүнчүлүгү жок жарандар үчүн добуш берүү башталды бшкнын берген маалыматына ылайык бул категорияга кирген кыргызстандыктардын саны жыйырма бир миң үч жүз алтымыш адамды түзөт эрежеге ылайык саламаттыгы начар жана майыптыгы бар жарандар ооруканада жаткан бейтаптар абакта отургандар бийик тоолуу аймакта мал кармап убактылуу жашап жаткандар бшкга арыз менен кайрылат андан соң атайын кызматкерлер шайлоодон бир күн мурун алардын жайгашкан жерине барып алар добуш берет мындан сырткары калктуу конуштан алыс жакта кызмат өтөп жүргөн аскерлер добуш берүү күнү иштей турган ички иштер органдарынын кызматкерлери да бар